Koytaş okuyasına 4 yıl Atambayev Jeenbekov jopko tartılsın deyt. 23 yaştagı jigittin ölümün Japarov jeke gözömöl deyt. Balbak Tülebayev bilikti sındap toskol bolup jatkan ex-chinovniklerge kayrıldı. Берүүдө кененирээк айтып берем, саламатсызбы. Бишкек шаарынын 1-май райондук милициясы Борбор калаадагы 3-Исанов көчөлөрүнүн кесилишинде болгон ок атышуу иликтене баштаганын билдирди. 7-августта таңкы саат 4:00 чамасында Бишкек шаардык милициясына ок атышуу болуп жатканы тууралуу кабар түшкөн. Райондук милициянын ыкчам тергөө тобу окуя болгон жерге барып 5 жаранды кармаган. Санава чүйдүгү клубтан атыш чыкты саат 4 чамасында. Эти камеры 70-тей кишини атып кетти. Не пневматика менен атты окшойт, анткени өлгөн жок. Жүрүү эле жүрөт деген эле окуй. Ошо, короче, света музыкалы болуп туруп калып баштап. Ама эч ким керек эмес. Райондук милиция бул фактыны каттоого алып, териштирүү иштерин баштады. Бир катар жалпыга маалымдоо каражаттары бул окуя түнкү клубта болгонун жазышты. 3-августта Аларчада жоголуп кеткен атасы менен кызынын сөөгү табылды. 41 жаштагы Борис Михайлов 8 жаштагы кызы Руфина менен түнү лагерге кетип, Аларча капчык айында дайынсыз жоголгон. Узак издөөдөн кийин алардын сөөгү дарыядан табылган. Кыз көпрөдөн кулап кеткен болушу мүмкүн. Атасы аны куткарам деп артынан секирген. Көпчүлүк аталган көпрөнүн абалына нааразычылык билдирип жатышат. Туристтик өлкө болууга умтулуп, бирок эс алуучулардын коопсуздугун камсыздай албай жатканыбыз албетте өкүнүчтүү. Ысык көлдүн Бостери айылындагы пансионатта 23 жаштагы жигит каза болду. Анын үй бүлөсү жана жакындары маркум мушташтан улам денесинен оор жаракат алганын айтышууда. Анан ортосунан кишине пикир келишпестик чыгат. Ортосунан пикир келишпестик чыгып ана 7-8 бала менин энимди салашып анан эним өтүп кетти. Ошол күндөгү ушул жерде видеону ким көргөн болсо, ким историясына тартып калган болсо, видеого тарткан болсо сураныңыздан ушул номерге жиберип коюңуздарчы. Сураныч. Азыр биз РОВУДго барып следователдер менен сүйлөшсөк, эмнеге тилин жутуп алган деп следователдер өзүнүн эпилепсиясы кармап калган дейт. Ал инисти биз эпилепсиясы болсо, ар жак бир жак болсо биз мойнубуз калмакпыз. Анан өзү спортсмен болчу, эч кандай эпилепсия эчтекеси жок болчу. Анан булар билбейм кандай немеди айтып атат булар. Ишти эртерээк жаап коюшайын деп атабы, биз аны эч түшүнө албай койдук. Анан силерде ошо видеолор болсо, бери жанына дос балдар жана салган балдарды түрүнөн көрсөк тааныйбыз дейт. Видеолорду жиберип коюп силерге сураныч. Окуя боюнча Ысык Көл облустук ички иштер башкармалыгы маалымат берип, каза болгон жигиттин денесине зордук зомбулук менен өлүмдүн издери жок экенин билдирүүдө. Марком Таластан 5-август күнү жубайы жана классташтары менен Ысык Көл облусуна эс алганы келгени аныкталган. Ал эми классташтарынын айтымында маркум 23:30 чамасында көл жээгиндеги эс алуучу жайда кимдир бирөөлөр менен жаңжалдашкан. Кийин аны бардын аймагынан эс учун жоготуп жаткан абалда табышкан. Милиция өлүмдүн себеби эпилепсия болгонун билдирүүдө, бирок муну маркумдун жакындары четке кагып акыйкаттык издешүүдө. Ассалам алейкум кыргыз элим, сиздерге кайрылуусунун себеби кечээ күнү 5-6 караган түнү дос балдарыбыз Ысык Көл облусуна караштуу Бостери шаарына эс алганы кетишкен. Ал жактан балдардан куру токмок жеп бир дос балабыз каза тапты. Ал жакта суд мед экспертиза уруу соткуу криминал жок деп чыгарып атат, жокко чыгарып атат. Чынында ал жерде уруу соткуу болгон, көрүүгөн билгендер бар. Ошону жокко чыгарбай калыстык чечим берип коюшун каалайбыз. Калыс эле болуп берип койгула болду. Биздин прокуратурага жогорку адамдарга кайрылуусунун себеби да ушул.
Коомдук резонансты жараткан Бекбол Аманкуловдун өлүмү боюнча окуяны президент Садыр Жапаров жеке көзөмөлүнө алганы мамлекет башчынын маалымат катчысы Эрбол Султанбаев бүгүн 7 августта билдирди. Буга чейин министрлер кабинети жыргалан кененин ишин кайра жанданганын маалымдаган. Эртеси Эмилбек Каптагаев министрлер кабинети жалган маалымат таратты деген эле. Мунун айланасындагы кептер боюнча президент Садыр Жапаров аптанын соңунда жооп берген. Мен бийликке келгенде бир тууган агам шахтымды кайра алам деп чыкты. Мен көнбөй койдум. Бийликтин күчүнө салып кайра алышты деген сөз калат, кереги жок дедим. Мурдагы жылы мага бир бизнесмен келип, мен ал иштетейин деп сурады. Эгер иштетип кетериңе көзүң жетсе, ала бер. Мамлекетке иштеп турганы пайда дедим. Ошентип азыр Марат деген бизнесмен иштете баштады. 2 жылдан бери даярдоо иштерин жүргүздү. Орус-кыргыз фондунан 1 миллиард 700 миң доллар кредит алып, ал акчанын чып-чыргасын коротпой, Орусияга заводко которуп, конвейер системасын алып келди. Кытайдан өз акчасына көмүр казган комбайн жана башка керектүү техникаларды толук алып келди. Эми буйурса, мындан ары жыргалаң шахтасы бери дегенде 20 жыл токтоосуз иштеп кетет. Мурдагы көмүр чыгарган техникасы 1 тонналык вагондор болчу. 1960-жылдары коюлган. Алардын ордуна жаңы заманбап конвейерлер коюлду. Шахта өзүнө өзү актап калбай эле эбегейсиз зор киреше берет деп ишенем. Мамлекет башчы жыргалаң шахтасы бери дегенде 20 жыл иштеп көлдүн калкынын жарымын көмүр менен камсыз кылганга жетишет деп убада берди. Акырында бийликти сындагандарга кайрылып өлкөнүн өсүүсүнө пайда келтирбесеңер дагы зыяныңарды тийгизбей тургулачы деп кайрылды. Ал арада депутат Балбак Төлөбаев дагы жыргалаң шахтасы боюнча талкууларга үн катты. Депутат бийликтин саясатын колдоп берели деп эски чиновниктерди мурда кыйратпагандан кийин эми унчукпай олтурууга чакырды. Өткөндө мурунку бийликтерде иштеп жүргөндөр Куран окутууда жолугуп калдык, сүйлөштүк, чер жаздык. Анан айтат бир үлкөн экс кызматкер, атан көрү мурун эле ушундай иштесек болмок тура деп. Азыр деле кеч эмес, туурасын туура деп, туура эмесин далил менен айтып, эл үчүн жардам берип, бийлик менен бирге эл үчүн, өлкө үчүн иштеп берели. Кыргызстан жалгыз эле өзгөчө экс чиновниктер жок дегенде эми чукулабай, өзүбүз мурун кыйратпасак да болуп аткан жакшылыктарга жетишкендиктерге кол чаап коелучу. Эл баарын билет кимдин ким экенин. Эмилбек Каптагаев буга чейин 12 жыл иштебей келген шахта кайра иштеди деген дуккан аксуу жыргалаңдыктар эмне дешет болду экен деп өкмөттүн маалыматтарын төгүндөгөн. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Экс-президент Алмазбек Атамбаев узакка созулган жымжыртыктан кийин эл алдына чыкты. Сүрөттү социалдык тармакка Социал-демократтар фракциясынын лидери Темирлан Султанбеков жарыялады. Анда Алмазбек Атамбаев анын жубайы Раиса Атамбаева, Бишкек шаардык кеңештин депутаты жана экс-президенттин уулу Кадырбек Атамбаев, Испаниянын премьер-министри жана Социалисттик жумушчу партиясынын лидери Педро Санчес жана Темирлан Султанбековду көрүүгө болот. Султанбеков сүрөттүн алдына Испаниянын премьер-министри Санчести жана коалициянын шайлоодогу жеңиш менен куттуктайбыз деп жазган. Эске салсак, экс-президент Алмазбек Атамбаев ушул жылдын 14 февралында абактан бошотулуп, чет өлкөгө дарыланууга уруксат алган. Эртеси Испаниянын премьер-министринин чакыруусу менен аталган өлкөгө дарыланууга учуп кеткен. Бүгүн 7 августта Койташ окуясына 4 жыл толду. Буга байланыштуу Жогорку Кеңештин депутаты мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин уулу Сейит Атамбаев, Кыргызстандын экс-президенти Сооронбай Жээнбеков 2019 жылдын 7-8 августундагы Койташ окуясы жана 2020 жылдагы Кара июль үчүн жооп бериши керектигин соц тармактагы баракчасына жазды. Бүгүн Койташтагы окуяга 4 жыл болду. Албетте биз Сооронбай Жээнбеков жана анын иниси Асылбек Жээнбеков жасаган кылмыштарды унутпайбыз. Булар азырдагы ыплас саясат кылбай жүрүшсө болмок. Биз баарын байкап жатабыз. Соттук тармактарда жалаң азыркы бийликти жамандатып, өзүн актатып, мактатып жүрөт. Силердин күчтөнүү аракетиңер суу кечпейт, андан көрө Койташ боюнча жооп бергиле. Белгилей кетсек, Койташ айылындагы 2019 жылы 7-8 август күндөрү болгон окуялардан улам козголгон кылмыш ишин Бишкектеги 1 май райондук соту карап жатат. Анда мурдагы президент Алмазбек Атамбаев анын мурдагы аппарат жетекчиси Фарид Ниязов, Жогорку Кеңеште мурдагы депутаттары Асель Кодуранова, Ирина Карамушкина, Мербек Мискенбаев, Равшан Жээнбеков жана экс-президенттин бир нече тарапташы баштаган жалпы 14 адамга айып коюлган. Башында жумасына 3 ирет өтчү сот отуруму акыркы убактарда ар дүйшөмбү күндөрү гана өтүп калган.
Айыпталуучулар соттук териштирүүлөрдү ачык өткөрүп, чыныгы күнөөкөрлөрдү жазалоону азыркы бийликтен дагы суранып келет. Өткөн айда койташ маселеси Европа парламентте дагы көтөрүлгөн. Ага кыргыз бийлиги реакция жасаган эмес. УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев Чүй облусунун октябрь айылында 5 баласы менен чатырда жашап жаткан Айзада Абдувалиевага жаңы үйдүн ачкычын тапшырды. Бул тууралуу регион ТВ-нын 5 августта жарыялаган видео сюжетинде айтылат. Уктуктап жаңы турак жайды 5 балалуу энеге тапшырды. Бир кыйналып турган балаларда бизге кайрылдыңарбы? Бир тууну көрүп, аракет кылдык. Мына Кудайга шүгүр. Al jardan bir, ne jardan bir, bir şey oturup atırız. Bir tane kalıp bir de. Үйдүн курулушуна канча каражат кеткени айтылган эмес, бирок видеодо Ташиев үй 5 айда курулганын билдирген. 4 бөлмөлүү үй жылуулук системасы менен жабдылган. Бул Ташиев оор турмуштук шартта жашап жаткандарга ачык жардам берип жаткан биринчи эле учур эмес. Бирок ошол эле кезде УКМКнын башчысы андай жарандарга кайсыл каражат булактарынан жардам көрсөтүп жатканы коомчулукка айтылбай келет. Соц тармактарда интернет колдонуучулардын кызуу талкуусун жараткан сүрөт тарады. Анда Ысык көлдүн үстүнө май калкып турганын көрүүгө болот. Сүрөт Ысык көлдүн түндүк жээгиндеги Алтын кум пляжындагы аттракциондон тартылганы айтылууда. Мындан улам көпчүлүк кыргызстандыктар Ысык көлдүн келечеги, экологиялык абалына тынчсызданып, моторлуу кайык жана скутерлерге тыюу салуу керектигин белгилешүүдө. Буга чейин 14 июлда өлкө башчысы Садыр Жапаров кыргызстандыктарды Ысык көлдү булгабай таза кармоого чакырып бир нече жолу үндөгөн. Күндө ушундай кабарлар топтому менен Жыйынтык Тайм, көрүшкөнчө аман туруңуз.